Элдин баары нааразы. Иштеп эле атыптыр өкмөт. Иштеген үчүн жолот деп бечараларды. Мына карыз сурап кирдим эле, кредит сурадым эле, 1 миллион берди го. Иштеген үчүн чабып турат да. Алгандырсыңар кредит, барбы кредит алгандар? Ал өлмүш. Сурадык, берип атат, кудайга шүгүр. Иштеген үчүн чалып коет да. Ушул иштеп аткан өкмөтү да жана акмак Тынар менен Рахман жөн койбой отуруп алышып. Мынаяктан өтүп кетти, анан мынаяктан мээреп атат дешип ошентип отуруп. Иштеген үчүн чалып коет, рахмат. Ошол эки акмак уяты жок, Рахман менен Тынар чыгып алып, өкмөт мынтип атат, өкмөт. Эми Тынар го жакшы бала бечара бер. Чын жакшы бала, жакшы көрөм бечараны. Кашы көзү калып болор, көзгө сүйкүм бала ушундан кетейин. Ал унчукпайт, ал унчукпайт, ал айтпай беле дейт. Берки сакалын өттөңүр жазып алып, бечара бала ошого жетеленип камалып кетейин деди. Рахмат, өкмөттүн иштеген ушунчалык мына 1 миллион кредит сурадым эле берди. Эми үйдү салапка коюп алат экен, баардыгы ошондой кылат. 1 миллион сурадым эле берди. Бирок 10% алып калышты. Эми алардын да эмгеги да. Мен өзүм бердим. Эй, чай коюп тосуп алышты, кирсем наабат менен чай берди, келип калды. Ассалам алейкум, жакшыбы? Кудаңыкына барсаң, наабат эмес, курук наабайнан менен чай бербеген адамдар бар. Банкка кирсең, конфет аласыңар, муну соруп отуруптуң деп. Сордуруп коюп ишти кылат экен. Мен соруп отурдум. Кыздар мага сордуруп коюп, ары жүгүрүп, бери жүгүрүп, кагаздарын туралап, эч жака чыгарып алсам, ошол жерден жүгүрүп берди. Иштеген ошончо кылат да, туурабы? Ооба. Айтмаматова сизби? Кандай? Айтмаматова сизби дейм? Көзүмө катын көрүнүп атам мен. Айтмаматова дейт келип алып. Айтмаматова дебедим, Айтмаматова сизби дедим. А бөлүп-бөлүп айтпайсызбы анан, Айтмаматова сизби деп. Айтмаматова сизби деп. Мен эмне болду? Сиз жаңы эле кредит алган турбайсызбы банктан, э? Алдым. Ошол жөнүндө эмне кыласың мени? Мени текшерип эмне кыласың? Мени текшергенден көрө өзүңү кара. Өзүңү карабайсыңбы кичине? Анан, балам, эмне? Жаңы чыктым нарактан. Каяктан? Ошо мындай болуп чыга турган жактан да. Мынча көтөрөм. Иштеп атасыз аксакал. Ушунча арбак көрөсүңбү? Мындай арбак көргөн эмес. Мындай арбак биякта жок айым. Ушул жакта билбейм мен. Ушунча көтөрөм болот. Мен кылмыртың барбы ичиңде? Неме тал десең тал. Эми аксакал. Бул сени мен муну сени больницага алып барганда сени УЗИге аппаратка салышым эле кереги жок. Сени жылаңач кылып чечиндирип эле күнгө мындай кылып. Эмне келгендерин. Эй, кир, берет. Ошо кандай кылып алдыңыз? Ошол жөнүндө алдым. Алдым. 1 миллион алдым. 1 миллион алдыңызбы? Бирок 10% бердим. Эми алардын да мээнети да. Алгандан сенен бер, кай иштей бербей тура бербей. 10% алды дейсиңби? Бердим. Сен дагы алсаң, алардын мен финполициядан болом, аксакал. Кабинетке жүрсөңүз, ушул жөнүндө түшүнүк кат жазып берип койсоңуз, биз алардын үстүнөн иш козгойлу деп аттык. Ушул 10% жөнүндө. Каяктан болом? Финполициядан. Демек полициядан сәл көбөйүп кеткен жоксуңарбы? Неге? Ким полициядан келдиң? Ким полициядан келдиң? Эмне болду, аксакал? Сессия көз карашыңыз өзгөрө түштү го. Жаман жарашат экен да балам мага. Бу эркек деген ушундай арыгыраак болсо, а? Неме да, балам, бирок мен өзүм ыраазы болуп бердим. Анда мындай кылабыз, аксакал: өзүңүз ыраазы болуп берген болсоңуз, кабинетке барып, мен өзүм дагы ыраазы болуп бергем десеңиз, сиздин үстүңүздөн мына иш козгойт. Жок, кой, балам, балам, мындай кой, балам. Мен аларга айткам, мен эч кимге айтпайм, ушул жерде эркекче сүйлөшөм, чалча деп сөз бергем. Кандай болсо дагы сиз коррупцияга жол коюп атпайсызбы, аксакал? Жок, балам, кой, сакалым өрттөнүп кетти, уят, балам, ләбіз кетип калган, балам. Сакалдуу башыңа менен ләбіз кетип калган деп коррупцияны силер эметип атпайсыңарбы, өрчүтүп атпайсыңарбы? Сакалга карабайт, балам. Жок, балам, бир айласы, бир варианты бар, балам. Ушуну коем, уят эмес, баягы сакалдуу башы менен кете элек десем, бир варианты бар, бүтүрүп коелу, балам. Ушуну жерде азыр бүт эле вариант экен го. Машинаны деле вариант кылат экенсиңер, үйдү деле вариант кылат экенсиңер, шаардагылар катын деле вариант кыла баштагансыңар деп эле, балам. Варианты бар экен го шаарда. Канча процент бердим дедиңиз? 10. 10%. Мындай да, 10% да. Бол, балам, бол, баян айтпайсың, 10%. 10%. Айттым го, балам, варианты бар. Карыганда атаң салгандардын ары бери кетири. Мына, балам, мына, жакшылап карап ал, көйнөк экен деп жүрбө, ичи тола акча, балам. 10%, мына, 10%. Мейли, аксакал, мындай кылабыз. Короче, мен сизди издеп жүрөм, таппай жүрөм, сиз мага көрүнгөн жоксуз. Жок, мага мен эч көрүнбөйм дагы, көрбөйм дагы, балам, болду. Мени көргөн жоксуз. Болду, мен көрбөйм. Көргөн мага капар ысык келет экен, балам, болушун көрбөйм. Бул жерде турбай кетип калдым. Болду, балам, сен да мага көрүнбө, мен дагы сага көрүнбөйм. Мен өзү анча деле көрүнө бербейм аркегечи, бирок Болду, балам, өзү көрө турган деле бар эмес экенсиң. Башкасын билбейм, сени көрүш жаман зыян экен, балам. Эми эмне кыласың? Эми мунукун да бербесең болбойт, бу да бала чака багыш керек, анан уурулук кылабы бечара, өзүнүн варианты. Салам. Калайсыз? Айтман ата бар да? Жакшы. Сиз неме кредит алган турбайсызбы? Прокуратурадан. Сиз коррупцияга жол берипсиз да? Жок. Болду, балам, варианты бар. 10%. Болду. Мына. Аксакал? Мына, балам, мына, мен көргөн жокмун. Көрбөй туруп бердим. 10%. Майли, Сен өзүңүз. да бала чака багасың. Майли. Болду, мына, вариант. Болду. Мына. Мына. Атам башына көрөмүн мен. Эми анын да мээнети бар да. Беркиге берип, ага бербесең, мунусу тартынат. Валейкум ассалам, балам. 10%. Мына, 10%. Мына. Ал, балам, сен ал, сен же, сен той. Сенин күнүң, сен көр. Ана вариант. Кандайсыз, аксакал? Жакшы, иштериңиз жакшы, аксакал? Мунун оорлуу варианты окшойт. Азыр мынага айтып коеюн. Келдим, келдим. Кете эле экен. Силер кетирбей калдыңар го, балам. Каяка кетет? Бол, азыр барам. Жакшы, аксакал. Жакшы, балам. Налоговыйдан. Налог. Налогторго ушундай форма кийип калган. Жок. Ол больницада жатат мен. Анан бизге чалып калды, аксакал алды деп. Биз адамдар Больницада жаткан жерден успеть. Ой, аксакал, сиз кызмат башка, ал жак башка да. Ооба, аяктан биягы зарыл да. Анан эми Не болуп жатасың? Иә. Не болуп жатасың? Оор. Бор. Кетип калбасын ошонун баары деп ойлонуп атып. Я. Аксакал, эме кылса, Болду, болду, болду. Эртелек кылайын, себеби мына Байшаке обход кылам деп келе бердим деге. Болду, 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 болду. Ошо неме кылба? Варианты бар. Вариант бар. Мына 10% сеники. Аха, болду. Мына 10% ошо обход кыла турган акаңдики. Мына. Болду. Болду. Рахмат, аксакал. Вариант бар, мына. 10%, 10%. Аягы 20%, биягы 4%. Кана вариант. Кана вариант. Аксакал. Алейкум ассалам. А бу так эле кетпей. Вариант жок. Куруп кетти варианты. 10% эмес, мына 1%дан калып атыр. Мына. Өпкөдө, мына ләл. Жок, аксакал, мени тааныбай атасызбы? Каяктан көрдүң? Мен бердим го кредитти эле. Үй, сада азыр кредит берген баласы. О, дагы эле кетпейби? Үй, мен. Жок. Кетирбей коюшту да. Эмнеге? Эми точно кетпей калдым окшойт. Неме балам? Ушунча миллион бердиң, эми бир 500 сом берип туруп, бир бала алып курсакка жетип алайын. Аксакал, мындай да. Биз эми ол 500 сом бере албайбыз. 1 сом да бере албайбыз. Жок, бир алып берип тур, балам. Сизге акча бердик. Эрте эле курсакка жетип алсам, жалпакташка жөө чыгып кетип калам, балам. Аксакал, мындай да, үйүңүз залогдо турат, билесиз. Аны акчаларда кол койдуңуз, мен төлөбөсөм үйүм алып коесуңар деп өзүңүз макул болдуңуз. Аны муну билбейм мен кыскасы. Өз убагында төлөнбөсө үйүңүз. Аксакал, ойлоңуз. 500 сом эмес, 1 сом да бере албайм. Ой эле кетип калбайсызбы? Эми 100 сом чыкпайт, а? Ана өкмөт. Жана Рахман менен тына туура эле айтат экен бечара. Жана Рахман айт, айт дейт, берки кара каш айтпай өлүп атпайбы, айт, айт десе. Бул вариант менен.